Саламатсыздарбы! Менин атым Токтогонов Нурболот Замирбекович. Ишене Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин Эгемберди Манаев атындагы тарых жана социалдык укуктук билим берүү институтунун студентимин. Мен окуу жайдан тышкары грек рим күрөшү менен машыгам. 5 жылдай болуп калды болуш керек. Былтыр Азия чемпионатында үчүнчү болуп калгам. Быйыл Кудайдын каалоосу менен чемпион болдум. Вьетнам өлкөсүндө, Дананг деген шаарында өттү. Мен 130 килограммга чейинки салмакта катышкам. Ал жакта төрт балбан катышты: мен, Казакстан, Индия жана Өзбекстан. Үчөө менен күрөшүп, үчөөнү тең уттум. Ушул университетке аябай ыраазычылык билдирип кетет элем, окуудан тышкары дагы спорт менен машыкканына мүмкүнчүлүк түзүп бергенине. Колдоо көрсөтөт, поддержка берет. Бир гана окуу эмес жана спорт менен кетсе болот экен, мүмкүнчүлүк түзүп берди.